Президентте жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөндөгү мыйзам долбоору азыр парламенттин кароосунда турат. Ал арада биздин депутаттар эс алууга чыгышты. Бүгүн эжесиңдер берүүсүндө биз ошо кыргыз парламентинин ишмердүүлүгү жана ошол эле теманын ичинде аял депутаттар тууралуу дагы кеп кылабыз. Саламатсыздарбы? Студияда бүгүн ушул теманы сүйлөшүү үчүн жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынан депутаттар Айсулуу Мамашева жана Дастан Бекешевди чакырганбыз жана ошондой эле социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмесинин өкүлү Бактыгүл Исламбекова да студиябызда. Саламатсыздарбы? Берүүнү мен Алия Суранова алып барам. Өзүмдү унутуп кала жаздаптырмын. Дегенде ошо Айсулуу айым, Дастан мырза, сиздерди ошол эс алууга чыгышыңыздар менен куттуктайм. Абдан көп ошо мөөнөттөн ашык иштеп, абдан көп мындай кандай десем чарчап турган бул жерде кезиңер го. Мындай туура эмес, биз эс алууга чыккан жокпуз. А кандай болуп калды? Июль айында толук иштейбиз. Июль айында кезекси сессиялар ачылат. Мына кийинки жумада уже отурумдар башталат. Парламентте кечээ ошо бири бириңиздерди куттуктагандай көрүндү да? Жок, жок, жок. Бир эле депутат кичине чогоп турам эле. Бираз өзүн жоготуп койду. Турам эле. Демек ошо баарыбызды жаңылыштырып коюптур. Демек дагы бир ай иштейсиздер, э? Иштейбиз. Керек болсо эки, керек болсо августта иштейбиз, сентябрда иштейбиз да. Ошондо эс алууга чыкпай азыр дагы. Демек азыр мен ошо берүүнүн башында айтып кеткен мыйзам долбоору, э, жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү деп айтып калдым го. Ошондо анда сиздер азыр карап туруп, анан кийин чыгат экенсиздер да эс алууга. Жок, андай эмес. Бизде бир топ мыйзамдар бар. Мыйзамдар болуп туруп, Айсулуу Мамаш айтып атат. Кредиттик макулдашуулар, ошол эле жаңы кодекстер, башка мыйзамдар, бир топ эле мыйзамдар көп да. Ошол эле мамлекеттик кызмат жөнүндө шайлоо жөнүндө азыркы эң биринчи задача биздики бул шайлоо жөнүндө мыйзам. Сөзсүз шайлоо болуш керек. Ушул жылда болсо дагы биз аны күндү белгилеп бекитиш керекпиз. Айсулуу айым, сиз жалпысынан ушул жалпы эле ушу сиздер иштеп жаткан чакырылыштагы мыйзам долбоорлоруна, ошол биздин парламенттин ушул чакырылыштагы ишмердүүлүгүнө кандай баа бере аласыз? Анткени былтыр эле сиздерди бошотмокпуз, бирок саясий окуяларга жараша мындай бир аз көбүрөөк иштегенге аргасыз болуп калдыңыздар да. Ишмөөнөтүбүз созулуп кетти белгилүү себептер менен, бирок ага карабастан ушул өлкөдөгү стабилдүүлүктү кармаш үчүн, камсыздоо үчүн көптөгөн жумуштар жасалды ушул акыркы мөөнөттө. Анан ошол эле учурда дагы эле бул ушул стабилдүүлүккө иштеп атабыз. Бүгүнкү күндө көптөгөн кодекстер келатат, алардын ичинде салык кодекси, ушул уголовный кодекс, ошондой чоң мыйзамдар калып калды. Ошон үчүн аларды көпкө чейин калтырбай, июлда дагы иштейбиз, августта дагы иштейбиз. Ишмердүүлүгүбүздү токтоткон жокпуз, каникулга кеткен жокпуз. Мыйзам боюнча сессияны жабыш керек болчу. Мыйзам боюнча жабып, бирок мындан кийин кезексиз сессияларды өткөрө беребиз. Түшүнүктүү. Бактыгүл айым, азыр ошол биз айтып жаткан, буга чейин мен айтып кеткен президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзам деп атам го, ошол абдан азыр кызуу талкуу болуп жатат да ошол боюнчачы коомчулукта. Сиздин оюңуз кандай ушул жаңы мыйзам долбоору боюнча? Бул мыйзам долбоору боюнча биздин оюбуз, биз көп жылдан бери эле ушул серепти жүргүзүп келеатабыз, аялдардын саясаттагы өкүлчүлүгүн көбөйтүү боюнча иш жүргүзүп келеатабыз. Анан бул мыйзамды аралаш система болгондо, эгерде буга чейин 120 мандаттын ичинде аялдардын өкүлчүлүгү 20% ашпай келсе, бул императивдик система, бир мандаттуу шайлоо мажоритардык системадан партийный системага өткөн гендердик квоталар киргизилген. Ошол гендердик квоталардын себебинен эле аялдардын өкүлчүлүгү парламентте болуп келген. Ал эми бул аралаш системада болсом, партийный система боюнча партиянын системасы тизме менен 55 гана депутат келет. Алардын ичинде мурунку мыйзамда ар бир төртүнчүсү аял болсо, азыр ар бир үчүнчүсү болот. Бирок ага карабастан аялдардын өкүлчүлүгү деги эле аз
болып қалат. Айылдардың ғана емес, башқа этникалық азшылықтардың, жаштардың бардығы эле айырылуу топтордун өкүлдөрү азыраак келип калат парламентке. Ошол жагы бизди бир аз өкүндүрүп турат. Ооба, ошо депутаттарга да азыр кайрылса, мына ошол шайлоо бир мандаттуу шайлоо округдарында мажоритардык тутум боюнча келеткен 35 депутат. Ошого сиздердин көз карашыңыздар. Практика буга чейин да көрсөткөн, ушул мажоритардын система менен өткөн шайлоодо аялдар өтпөй калат экен. Ошол үчүн мен дагы аябай коркуп атам, балким ушул жаңы чакырылышка аялдар азыраак болуп калат. Бул өтө өкүнүчтүү. Эмне үчүн? Анткени бүт социалдык маселелерди, ушул зордук зомбулукка байланыштуу маселелерди жалаң гана аялдар көтөрүшөт парламентте. Анан ушул көтөргөндөн кийин дагы аягына чейин жеткизип, ушул мындай мыйзамдуулукту сактоого чакырып, ушул зордук зомбулукка каршы мыйзамдарды жазып, бул болсо тилекке каршы биздин эркектерибизге кереги жок экен. Анткени бул мыйзамдар аларга каршы иштейт. Ошондуктан эгерде жаңы парламентте аялдар аз болуп калса, ал мындай чоңдогон кийинки бир жаман последствияларга алып келиши мүмкүн да. Эми чындыгында азырынча квоталар керек. Туура эле, негизи аял болобу ким болбосун, бирок ал биринчиден компетенттүү киши болуш керек, профессионалдуу киши болуш керек. Анан уже квоталарды, конечно, сакташ керекпиз да. Азырынча, себеби азыр бизде биз квоталарды таптакыр эле жокко чыгарсак, анда 2007 жылдай ушундай болуп калат да. 2007 жылда 3-чү чакырылышта депутаттар келгенде бир дагы аял болгон эмес да. 2005 да, туура 2005-2007 ошол иштеп аткан. Ошондуктан тарыхта андай болгон. Биз мен ойлойм, азырынча квоталарды сакташ керекпиз. Келечекте бизде жашоо деңгээли өскөндө, ан сезими өскөндө кичине вот ошондо да мүмкүн ошол квоталарды алып салса болот. Негизи демократиялык мындай толук демократиялык өлкөлөрдө жарандар аялдарга ким болбосун аларга добушту беришет да. А биздин тилекке каршы менталитет азыр ушундай болуп калды. Аял эми барса эчтеке катуу айта албайт деп, эчтеке кыла албайт деп эгер ушундай аялдар да ойлонушу мүмкүн да. Ошондуктан аял мисалы азыр бир мандаттуу, даже бир мандаттуу округду бир алсак, даже акчалуу аялды алсак, өтө акча көп болсо дагы ал утулат да. Ушул бир мандаттуу система менен утулат. Себеби менталитет ушундай, добушту аз берет да. Жалпы саны эле ушу депутаттардын санын 120 90 кыскартуу боюнча ой пикириңиз? Мен мурун дайыма колдогом бул нерсени. А бирок ачык эле айтыш керек, октябрь окуялардан кийин кичине күмөн болуп калдым да. Мен дайыма эле колдогом депутаттарды санын кыскарыш керек деп. Мына октябрь окуя болгондо бизде 90 депутат болсо, анда бир бирден сындырып 6-октябрда тарых кичине башкача болмок. Бул жерде көп болгон үчүн мындай басым жасоо кыйыныраак болуп калды. Көп нерселер ачыкка чыкты да. Себеби мына 90 депутат болсо бат эле чечимди чыгара аласың да. 46 эле добуш керек сага. Ошол менен сен мыйзамдарды бекитесиң, өкмөттү шайлайсың, премьер министрди шайлайсың. Басым жасоо өтө оңой болот да. 120 болгондо, көбүрөөк болгондо ушундай басымды кыла албайсың. Да, мүмкүн бюджет боюнча маселе бар. Бирок аны дагы кыскартса болот, менимче. Ушундай эле 120 калтырсак, бюджетти кыскартсак, андай кылса болмок да. Күмөн болуп атам азыр ачык эле айтсам. Демек буну эки тарабы бар экен. А мисалы ушул мыйзамды дагы жана буга чейинки сунушталып келген өтүп жаткан мыйзамдарды алып карасак, азаттыктагы мен кесиптештерим дагы жакында эле ушул иликтөө жасашты эле да. Биздин ошол мыйзам долбоорлорунун чоң бөлүмү Орусиянын мыйзамдарынан эле көчүрмөсү деп айтып келген да. Ошого бактыгүл айым, сиздин оюңуз кандай? Эмне ушундай болуп жатат? Кээ бир учурларда керек болсо баягы Российская Федерация деген жерди дагы Кыргыз Республикасы дегенге алмаштырганга дагы кээде эмеси жетпей калат дешет да. Баягы көңүл бурбай ушунчалык көчүрүп койгондуктан шашып.
Мыйзамдардын сапаты бул башка суроо, бирок мындай караганда эгерде ар кандай ар топтордун өкүлдөрү парламентте отурганда баары бир ошолордун арасында деле көпчүлүктүн арасында деле прогрессивдүү жакшы мыйзамдар келет. Анан ошол эле квоталарды алсак, ошол квоталарга аркылуу жакшы жаштар келип атат, азыркы прогрессивдүү биз менен отургандай депутаттар келип атат. Анан эгерде мажоритардык система биз уже 2005 жылга чейин бул системада болгонбуз да. Анан азыр кайра эле ошол артка кетүү болуп атат да, менимче бул бир кадам артка кетүү. Анан биз акырын ушинтип бардык башкы мыйзамдарды артка тарта берсек, бизде эми кандай прогресс болот, ал дагы өзүнчө башка суроо болуп калат. Мыйзамдарды көчүрүү боюнча мен ушул суроого жооп берсем. Бул жерде эч жаман мындай жок да. Себеби жакшы тажрыйбаны алса бул жакшы да. Жаңы велосипедди издебей. Мына мисалы бизде Совет Союзу кулаганда жарандык кодекстер, бир топ эле мыйзамдар ошол эле биз советтик өлкөдөн көчүрүп, кээ бир нерселерди өзүбүз кошуп, ушундай бизде жаңы мыйзамдар пайда болгон да. Дайыма эле биз бирөөдөн тажрыйбаны алабыз. Бирок жаман мыйзамдарды бекаап келсе, адам укуктарга каршы чыккан ушундай мыйзам долбоорлорду алып келсе, бул өтө жаман көрүнүш. Сөз эркиндигин кысымга алгандагы мисалы мыйзамдар. Ошонун бири мисалы жакында эле Гүлшат Асылбаева анын долбоору болчу, баягы фейк мыйзам долбоору деп ушундай элдер атап коюптур. Ошол боюнча кечээ добуш берүү болуп, анан абдан коомчулукту таң калдырган бир натыйжа болду да. Чын айтсам, мен деле күткөн эмесмин да. Мен ойлогом, а болду, буну өткөрүп жүрүшөт депчи. Айсулайым, сиздин оюңузча кандай, эмне үчүн ушундай бир кескин түрдө ушундай бир каршылык чыгып кетти? Көбүнчө чындап эле коомчулук аябай шок болуп калды. Анткени буга чейин как раз таки ушул за берет деп ойлоп ачкан, бирок ушул жаңы депутаттар, аябай көп жаңы депутаттар келди. Алар ушул кандай десем, коомчулукту угуп жана ушул өзүбүз жеке сүйлөшкөндө түшүндүрөсүң да. Мисалы, кээ бир мыйзамдар биздин жарандарыбызды коргойт. Бул мыйзам жарандарга эч кандай пайдасын алып келбейт. Ошондуктан бул бир эле какой-то кичинекей группа мындай колунда бийлиги бар болгон адамдарды коргошу мүмкүн, бирок элге эч пайда алып келе турган мыйзам эмес деп айтсам, анан түшүнгөндөн кийин ушундай результат болду. Кайсыл партиялардан жаңы депутаттар келишти? Көбү бизде 60% жаңы депутаттар келишти. Октябрь окуяларынан кийин. Эми карасаңыз, бул депутаттар 100-чү тизмеде болчу да, 90-чу, 120-чы даже ушундай келген да. Анан булар бийликке карыз эмес, анан башка партияларга карыз эмес, биримдик партияга карыз эмес, Жээнбековдорго карыз эмес. Ошондуктан мен ойлойм, ошонусу дагы чечти да го менимче. Демек бул эркин адамдар, көп көз карандысыз депутаттар келген экен. Ооба. Сиздер менен Азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз кыргыз парламентин ишмердүүлүгү жана анын ичинде ушул аял депутаттар тууралуу да кеп кылып отурабыз. Студияда бүгүн Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттары Айсулу Мамашева жана Дастан Бекешев, ошондой эле гендердик эксперт Бактыгүл Исламбекова. Биз ушул айтып отурабыз. Буга чейин сиздер айтып калдыңыздар го, жаңы депутаттар келди, көз карандысыз болду деп. Мына азыр быйыл дагы шайлоо болот, бирок качан болорун да билбей атабыз да. Ошол боюнча дагы качан болот, ушул процесс кандай жүрүп жатат, кантип күтсөк болот эми? Эми азыркы мыйзам долбоордо жок, мыйзам долбоордо жазылган. Октябрь айында эң аягында деп ушундай жазылган да. 31 октябрь ушундай план боюнча. Эми ким билет, мүмкүн башка дата болуп калат. Азыр план ушундай, анан көрөбүз. Менимче жаңы депутаттар өтө көп болот. Көп болот, себеби саясий саясатчылар өтө көп жаңы болуп калды. Эски саясатчылар мына азыр жок, алар. Бирок ошол эле саясатчылардын эле кол астындагы депутаттар келеби деп коркуп жатышат да азыр. Жок, булар сөзсүз кээ аффилированный болуп калат. Бунда ачык эле айтыш керек. Мына биз көрүп атабыз го, бийлик партияны колдобосо, бир дагы партияны колдобосо дагы, бирок биз билебиз да, кээ бир партиялар
кимдики партиялар туруп. Кандай айтпасын? Кандай айтпасын биз билебиз аны. Кыргызстан бүт бар эле билет да аны. Ого, ошодон таң калам. Бүт элдин баары эле аябай бүт билип калышыптыр. Бул мунуку, тигилдигинки деп эле аябай талдап коюшат экен. Биз азыр ошо парламентаризм тууралуу бир ролик бар эле, ошону көрүп алалы, анан кийин талкуулатабыз. Тагдыр чечүүчү чечим кабыл алууда уруулар өз өкүлдөрүн элдик курултайга аттандырчу. Курултайдын бүгүнкү мураскору Жогорку Кеңеш. Союз тарагандан кийин кыргыз мамлекеттүүлүгүн легендарлуу парламент жандандырды. Өлкө президенти жана өкмөт башчысы жок калган, саясий кризистин чыңалып турган маалында бир гана Жогорку Кеңеш ишин үзгүлтүксүз улантты. 2010 жылы Кыргызстан Борбор Азия чөлкөндөгү биринчи парламенттик өлкө болду. Парламенттик демократия ата-баба мурасы. Абдан толкундаткан ролик экен. Мен азыр эмне эстеп кеттим. Соц тармактарда да көп окуп калдым да, көп сын келет да ошол өзгөчө 6-чы чакырылышкачы. Мындан кийинки кандай болот, мындан да начар болобу деп мындай коркуп отурушат да, баягы түбүнө жеттик деп ойлосок деле кайра эле түбү түгүнбөй эле кете берет экен депчи. Азыр ошол президенттик эмеге да башкарууга да өткөндөн кийин кандай депутаттар келет, парламент кандай болот деп ойлойсуздар? Мен үчүн белгисиз болуп атат, бирок бир эле калоо тилегим бар, ошол бүт квоталар сакталып, жаштар келсин, айымдар келсин көбүрөөк, ушул мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар келсин, башка улуттар келсин. Бул деген аябай маанилүү, өтө маанилүү. Мен оюмча ушул эмне үчүн көптөгөн сындар айтылып атат, анткени парламент ачык болуп калды. Мындай бүт ар бир заседаниянын көрсөңүз болот, ар бир комитетти көрсөңүз болот. Бул өтө маанилүү. Мурун мисалы бул бардыгы мындай ачык болбочу эле. Анан ар бир айтылган сөз соц тармактарда мынчалык көрүнгөн эмес. Ооба, соц тармактар жок болчу, эч ким муну талкуулап, анан ар кандай ой пикирлери менен бөлүшкөн мындай мурун практика жок болчу. Ошондуктан балким бизге көбүрөөк сын пикирлер айтылып атат. Бирок ошол эле учурда башты ийип сөзсүз түрдө айтыш керек. Өтө мындай ар бир суранган мыйзамды колдоп, ошол эле мисалы Кумтөр маселеси боюнча Лысый Давыдов экиби биздин мөңгүлөр боюнча мыйзамды эстегенде эле чындап айтсам мындай жаман уят сезимдер болот да. Эмне үчүн? Анткени бул туура эмес чечимдер кабыл алынган, андай учурларда болгон, аны да моюнга алыш керек да. Сиздер менен Азаттыктын эжесиңдер берүүсү. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз кыргыз парламентин жана анын ишмердүүлүгү тууралуу кеп куруп отурабыз. Студияда 6-чы чакырылыштын депутаттары Айсулу Мамашева жана Дастан Бекешев, ошондой эле социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмесинин өкүлү Бактыгүл Исланбекова. Мындай суроо бар менде. Буга чейин ушул күнгө чейин жалпы эле ушул чакырылыш өзгөчөбү же өзгөчө эмеспи? Президенттен көз каранды деген дагы сын пикир айтылып келген. Бүгүнкү күндө жаңы президентибиз менен парламенттин мамилеси кандай? Туруктуулук үчүн бирге болуш керек. Бири менен чагыштырбай, себеби эми максат бир да эми, ачык эле айтыш керек. Дайыма парламент президент келе оппозиция боло берсе бул туура эмес. Бирок президент туура эмес кылса, ошону ачык эле уялбай эле айтыш керек, депутаттар коркпой эле айтыш керек. Ушундай болуш керек да, саясий маданият. А жөн лишь бы президент бирдеме кылса, мындай жамандай берсе бул дагы туура эмес да. Тем более азыр мына кризис учурунда биз бир болуш керекпиз. Да, мүмкүн кээ бирде президент ал робот эмес, ал адам, ал көп катанын келтириши мүмкүн. Ошону талкуулоо кылыш керек, ошону айтыш керек ачыкка. Бизде кээ бир депутаттар ошону коркуп айта албай жүрөт. Президент келе жакшы, жөн эле мактабай, чындыгында эң биринчи душмандар бул мактаган кишилер болот да. Жакшысын, туура кылып атасың, өтө мындай, өтө сиз мындай, сизге там даңк медалды, мындай медалды бериш керек деп. Менимче булар эң биринчи кидало болушат да депутаттар. Мындай ачык айтсаң, сен душман эмессиң да, ошон үчүн ачык эле айтасың да. Кээ бир нерсе, ал президент, ал дагы адам да, ал
Бир жерде проблема болуп калса, ал туура эмес кыла алса, аны айтыш керек да парламентте. Бирок ошол учурда азыр сезип жатасыздарбы, президент тараптан же администрация тарабынан бир басым барбы? Балким сиздерге болбосо дагы башка көз карандыраак депутаттарга. Мисалы мен басымды сезбейм жана балким басым эмес, мындай жакыныраак болгон депутаттарга мындай более лояльный болуп билбейм, бирок ушул калыс жүрсөм сага дагы эч ким сөз айта албайт экен, сөз этпейт экен. Анткени билет ар бир кишинин өзүнүн ою бар, өзүнүн башы бар, бирок кошоматчылар дагы жок эмес. Алар дагы ар бир бийликке мындай кошомат болуп көнүп калгандар да бар экен. Аны көргөндө тобо дейсиң да, таң каласың. Эмне үчүн? Анткени мындай сенин мындай воспитанияң да андай жок болсо, аны түшүнбөйсүң да, кыла албайт экенсиң. Саясатта сен бизнесмен болсоң, стратегияны табасың да, издеп табасың да, бийликке жакын болуш керексиң в любом случае. Бизнесмен болсоң, анын стратегияны табасың да, же унчукпай жөн эле отурасың балыктай, эчке айта албай. Же тескерисинче макташ керексиң да. Мактап, сиз жакшысыз, мындай тинде колдош керек деп. Колчап, туруп, эң биринчи туруп ушундай болуш керек. Бул стратегия выживания деп коет да. Биз жаран катары ар бирибиз жоопкерчиликтүү болуп, жакшы калыс өзүбүзгө жаккан депутатты сөзсүз шайлоого барып шайласак, бул да биздин мамлекеттин өнүккөн бир чоң салымыбыз болот. Анан ошондо баары бир ошондой адамдардын арасында деле калыс чындыкты айтып эл тарапта турган депутаттар чыгып. Мындай жаран катары сиз ушул 6-чы чакырыштын мөөнөт ушу иштеп кеткен мөөнөтүнө кандай мындай бир баа бере аласыз? Мисалы ошол эле конституцияны өтө ыкчам убакта кабыл албай, көптү талкуулап дагы мындай закондорду мындан дагы жакшыртып, мындан дагы прогрессивдүү кылып кабыл алса дагы болмок деген ой бар да менде. Мүмкүн бизде парламенттик шайлоо өтсө, мүмкүн конституция жаңы конституция болбойт эле. Азыр ошондо айым депутаттардан канча депутат калды? 21 айымыбыз бар. 120 арасында. 120 арасында. Ошондо 5тен бир бөлүгү эле, 6дан бир бөлүгү. Азыр квота менен азыр жаңы мыйзам өтсө шайлоо боюнча анда 17 аял болот 55тен. Партиядан айтып отурам да. Көбүрөөк болбойбу? Бирок ал мыйзам кабыл алынса, менин оюмча ушул партиядагы партийный боздор аны кабыл албайт. Жана азыр партийный боздор жок да азыр. Түрмөдө отурушат партийный боздор. Кээ бирлер дагы эле парламентте бар. Анан биздин мырзаларыбыз бул мыйзамды колдобойт деген оюм бар да. Анткени жана эле айтып кеттик, мырзалардын көбүрөөк мүмкүнчүлүктөрү бар. Мисалы бир эле жумушту иштеген айым менен мырза экөө эки башка айлык алат. Сөзсүз түрдө аял киши азыраак алат. Ошондой да. Ошо азыр берүүсүнүн аягында дагы бир аз ошол аял депутаттардын дагы маселесине бир токтолуп кетсек э. Жалпысынан ушул чечимдерди кабыл алуу процессинде аялдардын катышуусуна коомчулуктун көңүлүн буруу үчүн ушул Жогорку Кеңештин аял депутаттары Алга Айым деген компаниясын демилгелептир. Ошол компанияны алып карасак, бул жерде ушул айымдардын саясатка келгенден баягы сиз айтып кеткен стереотиптерди бузуп, коркпой, ошондой эле баягы Алга Айым деген хэштег менен дагы көптөгөн кызыктуу нерселер дагы азыр социалдык тармактарда тарап жатыптыр. Ошол хэштег менен да кирип, берүүчүлөргө да кайрылып коеюн, кирип окуп карап көрсөңүздөр болот. Инстаграмда, фейсбукта дагы ошол Алга Айым деген хэштег аркылуу азыр айымдардын ушул саясатка барып катышуусун күчтөндүрүү боюнча бир жакшы кампания өтүп жатыптыр. Жогорку Кеңеште өзү бүт айымдарыбыз, айымдардын форумубуз бар Жогорку Кеңеште. Бул форумда ушул көбүнчө аялдарга таандык мыйзамдарды демилгелейбиз, бүт маселелерди карап чыгабыз. Ушул өтө маанилүү айымдар үчүн маселелерди бардыгын чыгарып талкуулап сүйлөшүп, анан мыйзамдарды киргизебиз Жогорку Кеңешке. Ошондой бир жакшы форумубуз бар. Биздин эң чоң максатыбыз ушул көбүрөөк айымдар саясатка катышса, көбүрөөк айымдар ушул госслужбага барып иштесе, ошондо гана биргеликте бир чоңдогон ой максаттарга жетишсе болот. Бирок жалгыз эч ким эч нерсе жасай албайт. Ошон үчүн мындай биригип, эч нерседен коркпой,
алдыга жүрүшүбүз керек, көбүрөөк мындай саясатка аралашып, ой пикирлер менен бөлүшүп, ошол эле учурда ушул биздин форум депутаттардын алкагында ушул аялдардын конгрессин өткөрөбүз деген оюбуз бар. Анан ар бир регионго барып, аялдар менен жолугушууларды дайыма өткөрүп жүрөбүз. Дайыма биздин жергиликтүү кеңештерге катышкан айымдар менен сүйлөшүп, аларга колдоону көрсөтүп, ушул саруу да бир маселе болбоду. Эң биринчи ушул жергиликтүү кеңешке шайлоо болгондо ошондо аялдарды кысышып, коркутушкан учурлар да көп болгон. Ошол учурларда дагы аларга коргоо көрсөтүп, ушул укук коргоо органдарга кайрылып, ушул аялдарыбыздарды колдоп бериңиздер, коргоп бериңиздер деп ушундай жумуштарды көп жүргүзөбүз. Анан ушул квотаны сактап калыш керек сөзсүз түрдө. Эмне үчүн? Анткени дагы бир жолу баса белгилеп кетким келет. Бул өтө маанилүү. Өзгөчө ушул жергиликтүү бийлик үчүн, биздин жер-жерлерде жашаган, региондордо жашаган айымдарыбыз үчүн бюджет бөлүштүрүү маселесинде өтө маанилүү. Ушул мындай социалдык маселелер боюнча ушул өтө маанилүү нерсе да. Ошон үчүн эч нерседен коркпой, сөзсүз түрдө саясатка аралашыш керек. Ооба, үй бүлөнүн колдоосу өтө маанилүү. Туугандардын колдоосу, сүйгөн жарлардын колдоосу. Ошол үчүн менимче мындай көбүрөөк көңүл буруп, уулдарды дагы мындай тарбиялаганда дагы ушул аялдардын укуктарын боюнча көбүрөөк сүйлөп, аялдарды коргош керек, колдош керек деген нерселерди дайыма айтып жүрүшүбүз керек. Анан айымдарга дагы кайрылып кетким келет. Айымдарды негедир колдобойт. Бул өтө туура эмес. Анан бирок бири бирибиздин мындай бир какой-то ситуациялар болуп калгандан кийин баардыгыбыз бири бирибизге колдоо көрсөтүп чыгабыз да. Тилектештикти. Анан ошол үчүн менде чоң сураныч. Эч нерседен коркпой, алга айымдар, бийликке барыш керек, саясатка аралашыш керек. Өзүбүздүн укуктарыбызды биз коргобосок, эч ким коргобойт. Ошондо сиз быйыл барасызбы шайлоого? Аялдардын санын көбөйтүш үчүн аракет кылам. Сиз же, Дастан мырза? Былтыр сиз катышпайм деп сөз бергенсиз э? Эми аял эмесмин да. Жок, жок, жалпы эле да мындай акыркы ушу берүүбүздү жыйынтыктоочу суроо. Анткени былтыр сиз ошо катышпайм деп айтып аткансыз. Балким бир нерсе өзгөрдү э жарым жылда? Жок, мындай да. 20-нчы жылда партийный система болгон. Ошол учурда бир топ объективдүү тоскоолдуктар болгон. Мен кээ бир передачаларда уже айтып баштадым анын. Так что ушул жылда мен ойлойм, бизде Садыр Жапаров андай кылбайт, ошого барбайт менимче. Вот мурункудайды экс-президент кылгандай кылбайт, ошондуктан барам. Сонун, рахмат. Бактыгүл айым, сиздин дагы. Биз 2.5 жыл башта эле ушул сиздин студияңызда жергиликтүү кеңештерде, айылдык кеңештерде аялдардын саны азайып баратат, 10% жетип калды. Жылдан ар бир шайлоодон шайлоого 10% ылдыйлап баратат. Бул жакка да гендердик квота киргизиш керек деп талкуулап кеттик эле. Анан быйыл 11-апрелде биринчи жолу массалык түрдө 420 айылдык кеңеште шайлоо өткөндө ошол гендердик квоталар колдонулуп, азыр айылдык кеңештерде аялдардын өкүлчүлүгү 40% ашык болду. Анан көп аял спикерлер келе баштады, көп бюджеттик комитеттерди баштаган аялдар чыга баштады, айыл өкмөтүнө да аялдар шайлана баштады. Ошондуктан биз дагы өзүбүз тараптан көп коомдук уюмдар лидерликке аялдарды окутуп, ушул шайлоого дагы биздин агенттик дагы өзүн салымын кошуп, тиги мастер-класстарды, ушундай депутаттарды мотивация кылып, аялдарды чыккыла деп азыр Айсыл Турсбековна айтып атпайбы, ошондой кылып өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, ушинтип өткөн площадкаларды даярдап, анан аялдарга да ушундай окууларды жүргүзүп атабыз. Азыр ошондуктан мен дагы аялдарды сөзсүз саясатка катышкыла, өзүңөрдүн ордуңарды жоготпогула дегенге чакырып кетем. Ошо.
Чоң рахмат. Шо бүгүн берүүстө азыр соңуна чыгып калды. Бүгүн келип талкууга катышып пикириңиздер менен бөлүшүп кеткениңиздер үчүн дагы рахмат. Мен дагы ушул айымдарды саясатка катышууга быйыл ушундай бир абдан чечкиндүү, мындай бир чечкиндүү эмес, быйыл абдан ушундай олуттуу көп нерсени келечегибизди чечкен бир абдан маанилүү шайлоолордун бири болот деп ишенем. Ошого дагы баардыгыбыз шайлоочулар дагы шайланып жаткандар дагы абдан активдүү катышып баарыбыз салмыбызды кошобуз деп да ишенем. А сиздер менен Азаттык нажесилер берүүсү болду. Бүгүн биз кыргыз парламенттин ишмердүүлүгү жөнүндө кеп курдук. Студияда бүгүн биз менен Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышын депутаттары Айсулуу Мамашева жана Дастан Бекешев болду. Жана ошондой эле социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмесинин өкүлү Бактыгүл Исламбекова болду. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Берүүнү мен Алия Суранова алып бардым. Сиздер менен көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.